Курама команда түптөлүп, ошонун аркасынан күчтүү күчтүү балбандар тандалып, анан кийин олимпиадага, дүйнө чемпионаттарына, Азия оюндарына ошого катышып, ийгиликти жаратканга биз ар дайым катуу даярдыктыкта жүрүп жатат. Азыр жаңы курама команда түптөлүп, жаңы штаб, тренерский штаб келген. Ошонун аркасынан мына жаңы таанышып атабыз. Ушу Альянс компанияга биз ыраазычылык айтабыз, дөмөрчүлүк кылып, ушул чемпионат Азиянын алдында бизге колдоо көргөзүп, биздин курама команданын бүт 10 салмак категорияна бизге жакшы белек кылышты. Пикировка кылып, Кыргызстандын желеги менен, символикасы менен. Спортто, өзүңөр билесиңер, көп кыйынчылыктар бар, көп кемчиликтер бар. Ушулардын аркасында ушу түптөлүп, чемпионат Азияда бизге жакшы шарттарын түзүп, колдоо көргөзгөнүнө биз ыраазычылык айтабыз.